Четинен тааныштырууну баштай берейин. Бул тарапта ошол алма, өрүк, негизи ошо бак дарактардын көчөттөрү сатылууда. Кимге карайт экен? Бизге. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы, амансызбы? Кандай, иштериң жакшыбы? Жакшы, рахмат. Микрофонду сизге таап коеюн, мына биздин көрүүчүлөрүбүзгө даана так үнүңүз угулуп турат. Кана, бир четинен бир тааныштырып өтүңүзчү. Жок, ол жак бизде эмес, бери жак. Мына жерден, э? Ооба, бу өрүктөр бар: баткен өрүк, кызыл өрүк, шалак өрүк, слива, алма. Демек, ценаларын айтып өтсөңүз. Баткен өрүктөрдү мына бүгүн ярмарка экен, ярмаркада 100 сомдон берип атабыз. Өзү местосунда 150дөн сатып атабыз. Бүгүн арзаныраак болсун деп, ярмаркага келгени үчүн 100 сомдон берип атабыз ярмаркадан. Эртең 2 күн болот го, эртең дагы чыгасыздар? Ооба, эртең дагы чыгабыз, кудайым буюрса. Келе тургандар болсо, келип алып, көчөттөр сортторуна гарантия. Местосунан бак кылам дегендерде, бул ордо местосунан казып беребиз. Ишкебан айылында жашайбыз өзүбүз. Ишкабанда. Ишкебандан болобуз. Оштун эле четинде, түндүк батыш тарабында, э? Ооба, ошол жерде, күн батыш жагында. Могу слива экен, э? Слива, бул япошка слива. Булар эми азыр жаңы улап көчөт, жаңы көчөт болду. Эми азыр эми бул ходовой эми башталып атат, бул элдер эми эгип атат. Мөбөсүнү Россияга экспортко чыгарганга жакшы экен мөбөсүчү, эми чыгып атат. Анан алмаларыбыз бар, алты жети түрдүү алмалар бар. Бак алма бар экен, крипсон бар экен, крипсондун биринчи, экинчи түрлөрү, семиренке, золотой грин бар экен. Баардыгынан. Андан сырткары айт козу деген. Гала, голден чест бар. Байко. Балма, баардыгы. Кыскасын айтканда, жети сегиз жети сегиз түрү бар. Түрү бар экен, урматтуу көрүүчүлөр. Анан Ценалары кандай болду экен? Ценалар алмаларды 100 сомдон деп, 100 сомдон сатабыз. Четинен 100 сомдон. Четинен алманы 100 сомдон сатабыз. Анан кийин бак кылам дегендерге түшүп арзаныраак кылып беребиз. Крупный ала турган болсо, крупный алгандарга арзаныраак беребиз. Жакшы. Аба, бул сортторуна гарантия. Канча жылдык? Булар 3 жашарлар. 3. 3 жашарлар, ооба. Эгерде жерге отургуза турган болсоңуздар, көчөттү тиге турган болсоңуздар, ушул жерден кесеби же ылдыйрактан кесеби? Эми шартына карайт. Баягы жер тосуу болсо, мына жерден кескен оңой. Агар жер ачык жер болсо, мал калып жиберсе, үстүрактан кескен жакшы, али кой койдон сактаган үчүн. Өзү основной мына жерден кесиш керек, өзү 80 сантиметр шактап чырайлуу болот, мебесин тергенге эми оңой болот, ушундай жакшы болот ушундай. Анан алмаларды тарттык, андан кийинки? Андан кийинки гиластар бар, валовой 3. Булар кечки пише турган, баягындай экспорт, Россия, Бишкекке кете турган гиластар. Охо. Чоң чоң болот. Баасы канчадан? Баасы эми чоң кичинесине карап, майдарактарын 50 сомдон 200 сомго чейин сатабыз, чоң кичинесине карап. 200 сомго чейин. Сортторуна баардыгына гарантия беребиз, ордунан казып беребиз. Сонун. Анан шабдолдор бар, шабдолдордун үч төрт түрү бар. Шабдолдорду. Шабдолдун кандай кандай? Баша нектарин, ак нектарин бар, кызыл нектарин бар. Анан кийин чемпион бар, баягы дарегинен ажырап компот кыла тургандар бар, ак шабдолдор да бар. Жанагындай жалаңач шабдолу деп коебуз го, түгү жок. Түгү жок шабдолу да, нектарин да, ак нектарин, кызыл нектарин деп коет ошону. Мынанысы мына кызыл нектарин, мынабунусу. Мыналар мына түгү жок, кызыл шабдолу. Чоң чоң болот. Сортторуна гарантия бардыгына. Өзүбүз дыйканчылык, өзүбүз дыйкан кылабыз, алып сатпайбыз. Жакшы, бул баасы канча болду? Баасы шабдолдордуку азыр бул жерде 100дөн берип атабыз. Өзү местосунда 150 сомдон казып берип атабыз өзү. 150дөн. Эми ярмаркада кичине арзан болсун деп 100дөн берип атабыз бул жерде. Өтө сонун. Демек, урматтуу туугандар, мына бул экрандагы биз тартып аткан ушул телефон номерлерге чаласыздар, байланышасыздар. 57 менен 77 15 50, 75 менен 00 15 50, ушул телефон номерлерге чалып, байланышып келе бересиздер. Болду, болду, ассаламу алейкум. Келиңиз, микрофонду алайын. Башкаларды дагы тартабыз. Ишиңизге ийгилик, соодаңызды берсин. Мынакей. Жакшы. Негизи мына крипсон, бак алма, лыци шабдолу дейт, баягы түгү жок. Ак шабдалы, бадам, айва, черешня, ушулардын баардыгы сатылат. Бул тарапта гүлдөр дагы сатылат экен. Эже, гүлдөр сизденби? Мынау гүлдөрүңүздү тааныштырып өтпөйсүзбү? Канча сомдон? Булар 100 сомдон. Булар nima, розалар, карликовый, bunaqa baland uda bo'lib ketmaydi, past bo'lib mana shunaqa ochiladi. Qishda ham qolsa yerda achilaveradi, baharda ham. Сонун го. Сонун. Пуштусу бар экен, агы бар экен. Бордовый si bor. Карасы, кызыл, кыпкызылы. Мыналарчы? Bular колокольчик lar. Bular tuyada bo'ladi. Комнатный ga qo'ysangiz ham bo'ladi, jerga eksangiz ham bo'ladi. Guttilar, bular ham tuyada bo'ladi. Мынау. Bular ama qishda nima bo'lmaydi-yu, Азыр bular hammasi канча ochilib канча сом болуп атат? Bular 250, geranlar 200, hammasi har xil nimasi. Geranдар 200. Ha. Мыналар 250. Бир түбөгү 150дөн. Yo'q, bular manalar 300dan. 300дөнбү? Ha, manalar 200dan, manalar. 200дөн. Har xil. Түшүнүктүү. Канча болсо таап бере бересизби? Канча болсо таап бере бересизби? Topib beramiz, qancha bo'lsa ham topib beramiz. Болду. Сонун эжеке. Ишиңизге ийгилик. Rahmat, o'g'lim. Жакшы сатып алың.